Топто турушу да. Өй, туугандар, тору дакан чыгып атат. Ассаламу алейкум, амансыздарбы? Дагы бүгүн сиздерге кыргыз жылкыны тартып, маалыматын берели, жеткирели. Кайрагачта жүрөбүз. Видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетели. Азыр маалыматын баштайбыз. Анан мен да бул тарттым эле. Мен да колдон келишинче мурдакы ээсинин маалыматтарын берип коеюн. Иним, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Жакшысыңбы? Бүгүн атты чыгарат экенбиз, а? Ооба. Маалыматты баштасак. Жашы 4 асы. Азыр 4 асы бир. Дакан. Улагы жакшы. Үйүрү да жакшы. Балдары бар экен, үйүрдөн. Карма берген былтыр. Былтыр үйүрдө жүргөн экен. Балдар менен жүргөн экен үйдө. А, жакшы. Анан пулу 500 миң ками бар кичине. 500 миң кеми бар. Ооба. Ат табындабы, салып көрсө? Ооба, салып көрсө болот. Салып алса. Улагы дагы бар, ошону дагы кошуп коебуз. Баягы Ажекедеги улакта өзүм көрүп алганмын, текшерип. Быйылкы Ажекен улагында. Ооба. Мен былтыры муну ачыдан тарттым эле даканда. Ошондо Чубак балбан чаңгеттик бир досун алып берди эле, а? Ооба. Чубак акелер менен алдык, ошо Чубак акенин акасынан алдым. Чубактар алып бердиби? Ооба. Мен былтыры Барпыда дагы бир эки улагын көргөм да. Болбосо мына Жакшы экен. дагы улагын көрөсүздөр. Ден соолук. Бою 1.60 чыгат таза. Плюс болсо керек. Ден соолугу таза, жакшы. Жеп ичиши жакшы. Жакшы экен. Буту кол баары жакшы. Ооба. Тору дакандын баасы канча, иним? Баасы ошо 500 миң, кичине ками бар. 500 миң кеми бар дедик, э? Ооба. Номурду айталы: +996 224 224 36 36 16 26. 16 26 номуруна чаласыздар. Бери айдачы, иним. Курчпу атың? Курча. Ушундайынан тарталы жакындан. Корс өзү дагы мындай. Корспу? Ооба, кырылдап турат. Төшү, туяктары. Көпкө койдук эле, ошону байлегенде ошондой ойлуп ойлуп калды. Арканын издери деген. Ооба. Туяктары да калың, бийик экен. Төштөрү да кенен экен. Өй. Төрт аякта ыргыйт го муну. Тез алып өтөт. Тезби? Бою дагы бойлуу экен, жакшы. Оозун ачтырабы эми? Ачтыргыдай эмес экен, а? Оозун ачтырбайт. Таза төрт асы. Соору, мына жака айдачы, иним, арт жагында көрсөтүп коелу. Чүдей бер. Айдай, ылдый. Болду, кайты. Жакшы. Чаткактар да кенен экен, э? Топто турушу дагы зор экен мунун, ортодо турушу. А, жакшы экен. Болду, ылдый айда. Ылдый айда, ылдый, э? Чаткагын тартып коелу. Жакшы көрүнбөй калды окшойт азыр. Беде тартып атабыз, чүдей. Жакшы экен. Болду, кайта бер. Номурду жазып коем, туугандар. Кайрагачта мына Курманбек арканын жанында. Жаккан болсо чала бересиздер. Эгер мурдакы ээси берген маалыматты таап калсам, кошуп коем. Ошондо ачыдан тартканымда Чубак бир чаңгеттикпи, акесине алып барып, алып берип, кийин барып эле чаап жүргөн да муну. Ооба, барпыда чабып, бир жыл үйргө коюп туруп, анан кайра ат жөнүнө турган экен, портер алам деп сатты да. А, жакшы экен. Мына ушул ат болду, иним. Бул иним дагы кичине ат менен айлантып иш кылып атат. Өнөрүң болсо өргө чап дейт. Пайдасы чыкса берет экен. Болбосо палбандарыңа чаптыра бересиң. Ооба. Чабып атат өзү. Чубак өзү чаап атат кайра. А, жакшы экен. Ошондон маалыматын алса дагы болот. Чубактан, а? Ооба. Номерин беребиз. А, жакшы.